Демек, бүгүнкү сабагыбызда сиздер менен жаңы үнсүздөрдүн комбинациясын карайт экенбиз. Бул CH эки тамгасы бириккен учурда кандай окулат? Бул Ч болуп окулат. Мына C менен H бириге турган болсо Ч болуп окулат. И менен эйдин бириккенин кечегүнү караганбыз, созулма и болуп окулат экен. Демек teacher деп окулат экен. Much. Мисалы teacher, much children, chick, chair, check, children, child, teacher. Teacher мугалим, much көп, children балдар, чик чөчө, чея отургуч, чек текшерүү. Так, калгандарды айттым э. Child бала. Child бала болсо, ошого children дегенде көптүктүр балдар болуп калат экен. Бул көптүктүрдүн уюштуруу жолдорунун бири экен. Көбүнчө эс мүчөсү эле уланып калат англис тилинде, бирок кичине эрежеден сырткары учурлар дагы бар. Так, андан кийин кийинкилерди карайлы. Кийинки сөздөрдү окуйт экенбиз. Так, teacher, read, speak, clean, sing, much, children. Кана каалоочулар барбы? Ким окуп берет? Кол көтөргөндөр болсо. Так, Нурзада, микрофонду күйгүзүңүз. Окуп берсеңиз болот. The English teacher speak English. Которобуз? Английскийден берген мугалим англисче сүйлөйт. The English teacher speaks English well. Ал эжеке абдан жакшы сүйлөйт. Так, жакшы. Children speak and read English much. Балдар англисчаны көп сүйлөйт жана көп окуйт дейт. Туура. Children speak English well. Балдар англисче жакшы сүйлөйт дейт. We speak and read English well. Биз англисче жакшы сүйлөйбүз жана окуйбуз дейт. English children can speak and read English well. Ошол балдар англисче сүйлөй алышат, жакшы сүйлөй алышат жана жакшы окуй алышат дейт. Азаматсыз, жакшы, рахмат. Так. Так, кийинки көнүгүүнү карайлы. Дагы кол көтөргөндөр бар. Азыр беребиз. Так. Так. Бул жерде дагы бир айта кетчү нерселер бар. Мисал үчүн C менен H экөө биригип Ч болуп окулат дедик. Анан ошондой эле могу төрт тамга бириксе дагы Ч деп окулат экен. Бул суффикс болуп эсептелинет. Анан бул сөздөрдүн аягында келет экен. Ошондо ушул төртөө биригип Ч. Демек көрдүңөрбү, буларды биз жаттап алышыбыз керек экен. Анан англисче окуганды үйрөнүш оңой эле болуп калат экен. Белгилүү нерселерди эле жаттап ала турган болсокчу. А муну билбесек, анан пиктуре деп окуп, анан англисче жазылгандай окулбайт деп айта беребиз да. Ооба, жазылгандай окулбайт атат, бирок ошол үч тамга, төрт тамга биригип белгилүү бир тыбыштарды берип атат бизге. Биз аларды жаттап алышыбыз керек экен. Демек бул Ч. Бул пикче, чея. Мисал үчүн дагы сөздөр бар. Мисал үчүн калча, культура, маданият. Дагы көп сөздөрдү тапса болот. Сөздүктөрдөн карап тапсаңыздар болот экен. Андан кийин эс мүчөсү уланса, бул зататочторго уланса, зататоч бул ким эмне деген суроого жооп берет. Ошондо көптүк түрдү билдирет экен. Чея отургуч болсо chairs отургучтар, пикче сүрөт pictures
сүрөттөр, child бала, бирок children балдар. Бул көптүктөрдүн башкача жолу болуп эсептелинет экен. Бул дагы бир нече ушундай жолдор бар. Муну кийинки жогорку курстарга жеткенде эс мүчөдөн башка дагы көптүктөрдү билдирген сөздөрдү буюрса сиздерге үйрөтөбүз. Так, анда кийинки кол көтөргөн так, комментарийге жазгандар бар бекен, э? Так, кана. Толгонай микрофонду жандырып окуп бериңиз 5-чи көнүгүнү. Иси. Так, интернет начар экен, башка окуучуга берейин. Айгүл Саматова, сизге берели. Берейми? Ооба. We see a chair, the picture. We see a table, the picture. We see a teacher and children. We see a red flag on the chair. We see a bag on the chair. Ага, кандай которулат мага биринчи сүйлөм? We see a chair. Чия деген эле? Мага жерге in дегендерди кошуп коёлу, in деген калып кетиптир. Че деген отургуч мына. Биз көрүп турабыз отургучту, отургучтун үстүндө болот. In the picture деген ошо сүрөттөн биз отургучту көрүп атабыз дейт, э? We see a table. Стол көрүп атабыз сүрөттөн дейт, э? We see a teacher and children. Мугалимди жана окуучуну көрүп атабыз. Окуучулар. Балдарды көрүп атабыз. Кийинкиси. Андан кийин биз кызыл желекти көрүп атабыз. On the chair дейт, э? Стулдун отургучтун үстүнөн. Биз көрүп атабыз сумканы. Отургучтун үстүнөн дейт. Так, жакшы болот. Так. Так, болот, нормальный. Уланталы дагы кандай проблемалар бар экен, э? Мисал үчүн, эсиңерде болсо, биринчи сабактарда көргөн болгон болсоңор, айткан мол we деп окулат деп, э? W-ну биз we деп окуйбуз деп сүйлөшкөнбүз. Анан ошондой эле эгерде R анан W эки тамгасы чогуу келип калса сөздүн башында, ушу W тамгасы окулбай калат экен дагы. Муну жөн эле right деп окуп коет экенбиз. Right. Ошондо right. Негизи могу у деген мен айтпадым беле уй деп. Ошондо right, right. Уну мисалы үчүн кичине айтып кетсе болот да, ошондо эрежесинде айтылбайт деп коет. Муну ошон үчүн жана угулбайт калат экен да, ошо right деп окуйт экенбиз. Read, read, run, right, rose, wrong. Мисалы муну жөн эле wrong, wrong. Wrong бул ката, туура эмес деп которулат. Right бул жазуу, жазуу. Green жашыл, street көчө, right жазуу. Анан эгерде аягына R мүчөсүн улап койсок, жазуучу болуп калат. Мисалы үчүн кыргыз тилинде чу мүчөсү бар го. Жазуу, жазуу болсо, анан writer деп койсо жазуучу. Ошондой эле read окуу болсо, reader болсо окуучу болуп калат экен да. Жана окуучу дегенде эми мектепте окуучу эмес, а китепти окурман деген мааниде берилет экен. Так. Ага. Так, азыр дагы окуганга мүмкүнчүлүк берем. Текстер келсин кичине узунураак, э? Дагы жаңы нерсе үйрөндүк. Муну дагы жазып кеткиле, э? Так. Андан кийин
Укула жана эсиңерге сактагыла дейт. Бул does деп окулат экен. Doesn't, does not. Бул кылбайт деп которулат. Мисалы үчүн буну карайбыз. Бирок азыр муну угуп эсиңерге түйүп койгула. Анан жакшылап карайбыз. Буларга буюрса келебиз сиздер менен. Так, анда окуусун каалап аткандар да бар экен. Так, датка гөл микрофонду жандырып 5-чи көнүгүн окуп которолу. Так, микрофонду жандырабыз. Так, азыр 1 мүнөт. Башка жака жылып кетти окшойт. Так, макул анда. Рыскүл. Окуй элейин багай. Ооба. Does Sam see a picture? Yes, he does. Sam сүрөттү көрүп жатат, ооба, көрүп жатат. Does he see a map? Ал картаны көрүп жатабы? No, he doesn't. Жок, ал көргөн жок. Does he see a teacher in the picture? Мугалим ал сүрөттөгү мугалимди көрүп жатабы? Yes, he does. Ооба, ал көрүп жатат. Does Sam see children in the picture? Sam сүрөттөгү балдарды көрүп жатабы? No, he doesn't. Жок, ал көргөн жок. Рахмат. Так, Алымкулова Толгунай, микрофонду жандырып окуп берсеңиз болот кийинкисин. Так, микрофон күйбөдү окшойт. Күйдү. 7-чи көнүгүн окуй берейин. 6-ны окуйбуз. 6. Do you speak English well? Макул, мейли. Does Marat speak English well? Does Marat speak English well? Yes, he does. Marat англис тилин жакшы сүйлөй алабы? Эң жакшы сүйлөй алабы? Ол ал жакшы сүйлөйт. Does he speak English well? Ал англис тилин сүйлөй. No, he doesn't. Does he write English well? Ал англис тилин жакшы жазабы? He doesn't. Ал жазабайт. Жакшы, рахмат. Так, рахмат. Так. Демек, мына ушундай экен. Андан кийинкисине биз жылып кете берели. Дагы кандай түрлөр бар экен? Могул жерден так окугула дейт. Ушул жерди мен бир окутуп өтөйүн. Так. Датка гүл окуйун дейт. Так, микрофонду жандырып окуйлу, микрофонду. Так. Бирок кол көтөрбөпсүз да. Так, ким окугусу келсе кол көтөрүш керек. Кол көтөрбөсө мен күйгүзө албайм. Нурзада дагы бир аракет кылып көрүңүз анда, э? Мына сөздөрдү багай. Ооба, ушуларды. Do, don't, does, doesn't. Cake, plane, cake, name. Cat, lamp, then, map. Pupil, duty, student, blue. Bus, plus, cup, up. Speak, clean, read, teacher. See, street, green, tree. Pet, me, he. Бул кандай окулат ушул? Петиби, питеуш. Пит. Акыркы и болсо окулбайт, э? Пит. Пит, ми,
he, we. Тура. Чоң рахмат. Жакшы болду. Так. Досканы өчүрүп салайын, а? Так, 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 так. Так, жакшы. Так. Уланталы дагы кандай учурлар бар экен, а? 12-чи параграфты карайлы. Бул жерде өткөндө мен бир кыскача айтып өткөм. Эгерде 2 оу тамгасы бир келе турган болсо, анда у деп окулат. Анан көбүнчө кыска окулат экен да булар. Good. Бирок эми кээ бир сөздөр бар, баары созуш керек болот да. Good. Мисалы үчүн бул жакшы. School. Бул жерде деле созулуп калып атат мына. Room. Room бул бөлмө. Бөлмө. Жазып аласыңар, а? To. Дагы деген мааниси бар, анан экинчи мааниси бар. To деген күчөтмө маанини дагы түшүндүрөт да. Мисалы үчүн he is too smart. Ал аябай акылдуу. To күчөтмө мааниси бар экен, анан көбүнчө мисалы үчүн мен дагы десе me too. Мисалы үчүн I go to school. Мен мектепке баратам деп айтсак I go to school. Мен мектепке баратам. Анан Асан goes to school to деп койсо, Асан дагы мектепке баратат деп мына ушундай болот экен. School. Андан кийин classroom бул бөлмө, класс деп эле койсок болот. Room өзү бөлмө, room. Анан book, look. Бул экөө ошо кыска окулат экен. Book болсо бул китеп. Анан билет заказ кылуу деген мааниси бар. Мисалы үчүн жана любой билеттер бар го, ошо билеттерди заказ кылуу деген мааниси дагы бул book болот экен. Анан look бул кароо. Мисалы үчүн see деген көрүү, ал look деген мындай атайын карайбыз да, мындай бурулуп карайбыз же көзүбүз менен карайбыз. А see деген бул көздүн эле касиети да, көрө турган касиети. А look деген бул кароо экен, а? Мына ушундай. Так, андан кийин так, анда бул сөздөрдү окудук. Так, анда 1-2 волонтерлордон суранайын, а? Кана ким окуп берет? Так, окубагандардан мен карайын, а? Так, датка гүл кол көтөрүптүр. Эми микрофонду жандырып кана окуп берсеңиз болот. Канча, кайсы 4-үн окуйм агай? Ооба. Том сиз e-book. Том бир китеп көрдү. Көрүп атат, э? Көрүп атат. He sees a nice English book. Ал эме англис тил китеп, жакшы англис тил китебин көрүп жатат. Так. Кийинкисин окуй берейин. Ооба, ооба. He sees nice pictures. Ой. Молчу деп окулат дедиме? Pictures. Pictures in the book. Ал he деген балага эмеге эркек балага бериле турган эме ал деген сөз. Ал жакшы столдун үстүнөн. Жок, picture деген сүрөт да. Китептен жакшынакай сүрөттөрдү көрүп атат дейт. Сүрөт көрүп жатат. He can read English books. Ал эми англис тил китептерин окуй кен деген кыла алат деп түшүнөбүз, окуй алат деп которулат ошондо. Ооба, агай.
He takes the book and reads it. What else? Tom likes the book. Tom жақсы. Tom китепти жақсы көрөт дейт, э? Мына китепти жақсы көрөт дейт. Ага, бул жерде си деген жок го, мисалга. Сиз деген же болсо си деген жок. Мисалы ал андай эмес да, силер мисалы кыргыз тилинде жақсы көрөт десе, жақсы деген сөздү англисче бир, анан көрөт дегенди экинчи сөз менен которо албайсың, ал андай эмес. Бул жерде like деген өзү эле жакшы көрүү деп которулат. Ошондо ал англис тилиндеги кыргыз тилине сөзмө сөз туура келбейт булар. Силер андай ой жүгүртпөшүңөр керек экен, э? Ал бул такыр эле башка мада. 5-чини да окуп көрсөм болобу? Жок, пока жетет мына. Ушул эле жетет. Азыр кийинки жактарына да окуйбуз. Мен ошондо азыр мына датка күл айтып аткан нерсени көп эле билбейбиз да, анан көбүбүз ушинтип ой жүгүртөбүз. Мен ошо канчанчы класс экенин билбейм, бирок ошо кичинекей эле болчумун, 2-классмынбы, 3-классмынбы, анан англисче тамгаларды үйрөндүм да. Анан англисче тамгаларды үйрөнүп үйрөнүп алдым дагы, анан баягы Снежная королева деген мультфильм бар го. Ошол мультфильм болуп аткан экен, анан мен Снежная королеваны англисчасы котором деп, анан мындай кылып жазып атпаймынбы мен, с деген кандай болот деп эжемен сурадым, мындай болот дейт, анан нны сурадым, анан э, ж, снежная, анан королева деп жаздым да менчи. Анан аябай сүйүнүп атам да, мен Снежная королеваны англис тилине котордум деп сүйүнүп алыптырмын да, анан ошентип сүйүнүп көрсөтүп жүрөм, анан молодец, молодец деп үйдөгүлөр мактап койду да, анан бирок кийин ошо көп жыл өткөндөн кийин ойлонсом, мен жөн эле аны Снежная королева деп орусча айтылган нерсени англисче тамгалар менен эле жазып коюптурмун да. Мында карасыңар, э, бул азыр англисче которулган жок да. Азыр муну американисттер азыр бул сөздү көрсө, бул эмне дейт да. Бирок биз ушинтип ой жүгүртөт экенбиз да. Эми мен азыр азыркы учурду мен айткан жокмун андай деп, бирок негизи ушундай нерсе бар да. Анан мисалы үчүн жакшы көрөм десе, жакшы деген сөз кандай болот деп биз сөздүктөн издейбиз дагы, эме болуп калат, well деген сөз болуп калса, анан көрүү дегенди, see дегенди карасак, мен там Асан Айшаны жакшы көрөт десе, Асан sees Айша мисалы үчүн well болуп калса, анда биз түшүнөбүз да, аны сүйүп атыптыр деген маанини бергибиз келип атса, американисттер муну карап ал маанини түшүнгөн жок да. Ал мындай просто эле мындай көзүнө жакшы көрүнүп атат, мындай тунук көрүнүп атат, ачкисин чечсе деле көрүнүп атат деген мааниде да. То есть ушундай болот экен. Ошондуктан биз котормого келгенде сөздөрдү сөзмө сөз карабайт экенбиз. Мисалы үчүн кээ бир учурларда баягы атайын куудулдар дагы эме кылышат го, мисалы үчүн кыргыз тилден орус тилине айылдан келиптир деп анан которуп башташат го, күлдүрүпчү. То есть ошондой нерселер бар да. Бул башка тилдерде такыр башка сөздөр менен дагы берилип калышы мүмкүн экен. Ошол себептен муну дагы акырындык менен үйрөнө турган нерсе экен. Ушуну айтып кетейин дедим. Так, андан кийин кийинки дагы биз үйрөнө турган тамгалардын комбинациясы бар. Бул ай тамгасынан ар тамгасы келсе, бул ошо кыргызча эле ө болуп окулуп калат да. Мисалы үчүн муну girl деп окуйбуз да.
girl деп айтылғанын оқшыз, girl деп чыбы, girl емес, айтылшы, girl, girl деп айтылатта, рыдағы жұмшақ айтылат, girl, girl. То есть, ошында, ай менен әр біріксе, ошында қығыз тілінде ө тамғасын оқшышкен, да? Аннан кейін, мұны дағы сілерге мен белгілей кетчен нәрсе, Кыргыз деп, мисал үшін, I am Кыргызстан, Кыргыз деген сөздерді оқығансыңдар, бірақ біз Кыргыз емеспіз да, мисал үшін, американистерді, қырғызша деле американист нормально деле айтып отпайсыз ба? Ошол сияқты бұл Кыргыз емес, Кыргыз деп эле айтылат мына сөз. А бірақ бұл Кыргыз деген қайырдан келген десе, илгери жана Киргизия деп жазылғанда, аннан кейін Киргизстан деп мына мындай қылып жазышқан да мұрын. Мына көрдіңдер ба, ошондо англис тилдин эрежеси боюнча ай тамгасынан кейін эр келсе ө деп окулуп калат да, анан иностранецтер аны Кыргызстан деп окушкан. Бирок биздин тилчилерибиз айткан, биз эч качан Кыргызстан болгон эмеспиз, биз дайыма эле Кыргызстан, кыргыз болуп келгенбиз деп анан мо ай тамгасын алып салып, кийин уай тамгасы менен жазылыш керек деп ушуну киргизип анан бул Кыргызстан кыргыз деп эле окушубуз керек. Мына силер дагы ушул нерсени билишиңер керек. Кыргызстан эмес, а Кыргызстан деп. Анан анын дагы тарыхы кайрдан келгенин көрсөттүм, э, мына ушундай. Жана Турциянын дагы ушундай эмеси бар да, мисалы үчүн Турциялардагы аябай түрктөр да чычалайт эле да, мисалы үчүн Turkey деп жазылып калат да, ушинтип жазылган да англисчечи, анан Turkey деген бул которгондо индюк, индюк бар го, индюк деп которулат. Анан ошондуктан Турцияны дагы ошо Turkey, Turkey эмес, анан Түркия деп жазылып киргизип атышат да, ушундай нерселер бар. Так, андан кийин карайлы, бул жакта, бул жакта, так, азыр бир мүнөт. Ошо бүгүнкү сабакта акыркы мына көрсөтүлгөн нерсе, мол шын деп окулат. Ошондо бул Russian. Russian, lorry, tractor. Tractor. Lorry бул грузовик, мына чоң жүк ташуучу машина. Tractor бул трактор, билесиңер, Russian болсо орус деп которулат экен, э. Так, андан кийин так, бул жакта демек өзүм окуп берип коёюн, э. I see a Kyrgyz book. Демек кыргыз эле экен, кыргыз деп эле айтат экенбиз. I see a Russian book. Мен орус китебин көрүп атам, мен кыргыз китебин көрүп атам. I see an English book. Мен англис тилин көрүп турам. I see Kyrgyz books. Кыргыз китептерин көрүп атам. We see Russian books. We see English books. Ошондо бул жакта көптүк түрүн билдирди. Бул жерде бир китеп болсо, бул жерде көп китеп маанисинде экен. Мына сиздер менен бүгүн өтө турган темалар, то есть тамгалар ушулар болду. Суроолор болсо жазгыла. Так, мен азыр